Албетте, кубанычыбыз да. Буларды сүйүнткөн сайын жүзүндөгү жылмаюуну көрүп, өзүң 100 эсе сүйүнөсүң да. Мынтип берип, кубантып. Аллах табарак ва тааланын ыраазычылыгы үчүн. Ма. Ассалаумалейкум. Алейкум ассалам. Мынандай кылабыз. Можно вот мальчик зашел сюда, пойти? Мынандай. Еще кто? Мальчику. Где? Вот можно недавно? Давай. Иди сюда, братик. Бир балдарыбызга, Кудайым буюрса, өзгөчө мынандай белектерди дагы даярдап койдук. 200 балага. А? Азыр дагы бул жакта, иншалла, ак пакетте өзгөчө китептер, өзгөчө белектер, ак пакетте дагы, бул жакта өзгөчө пакеттерди дагы даярдап алган учуру. Бул жакта өзгөчө ужинге даярдык, а? Бүт баары жакшыбы? Жайындабы, жигиттер, ордундабы бардыгы? А? Сонунбу? Молодец. Атың ким? Анар? Азамат. Жакшылык ушундай нерсе, урматтуу мекендештерим. Баягы буудайды бир эле дан эгилет, канча баш болуп, канча дан болуп өнүп өсүп чыгат, а? Бир эле жүгөрүнү таштайбыз, ал канча дүмбүл болуп өсүп, бир чоң жүгөрү болуп чыгат да. Ошол сыяктуу жакшылык да ушул нерсе, бир берсең, миңди аласың. Эч ким берип кедейлешип калды же кедей болуп калды дегенди уга элекмин мен. Бүгүн, Кудайыма шүгүр, мындай балдар үйүбүзгө өзгөчө тамак ашы болсун, кийим кечеси болсун, 200 балага ушундай нерсени уюштуруп берип атабыз. Албетте, эч ким кедейлешип калбайт бирдекеден. А? Берип ар дайым өнүктү, көстүк. Машалла, табаракалла. Чайлары, компоттору жайында бардыгы. Бисмилла. Урматтуу мекендештерим, өзгөчө дасторкон, өзгөчө керемет дасторкон бул. Тарелкасы дагы өзгөчө. Жүрөк, жүрөк сымал. Жүрөктөн жүрөккө дейби, а? Бирок сооптун эң чоңу силер алтасыңар да, мынтип жардам берип, кызмат кылып. Действительно, эң чоң сооп силер. Үй бүлөлүк бакыт талай берсин. Келинчегиңер менен ажыга, умрага барып, эң көп силер жашагыла. Эй. Өзүңөр да таң калып калгыла кээде. Адам да ушундай көп жашайбы деп. Э? Негизи русскийсиң, э? Орусчусуң, э? Кыргызчаны үйрөндүңбү? Кыргызчаны билесиң, а сенчи? Сен деле кыргызчаны билесиң, э? Молодец. Сен дагы? А атың ким? Карина. Карина кызы орусча, негизи улутуң орус, э? Кыргызчаны билесиң. Азамат. Молодец. Биз мышык менен ойноп атабыз азыр, а? Он боится. Аты ким мышыктын? Муся. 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 Э, жок, эми аты Мими. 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 Мими, Мими, Мими. А, вы теперь. Салам, кандайсың, ука? Круто, да? Барбос. Барбы? Сени күчүгүңбү? Кел, бир көтөрүп коеюнчу сени. А? Оппа! Ширин кызсың сен. А? Атыңыз ким? Меники? А? Меники Мухаммад, сеникичи? Гаяна. Раяна. Раян деген эмне дегенин билесиңби? А? Раян деген бейиштин эң бийик даражасы да. Мынча ширин кызсың сен, а? А? Мынча сулуу кызсың. Эмне жаңылыктар? Эмне жаңылыктар? Сиз кыргызсызбы? Ооба, сенчи? Мен дагы. Уй. Канчадасыз? Менби? Мен 26да. Сенчи? 6дамын. 6дасыңбы? Биринчи класстын. 10-? Беш. Ой. Биринчи. Биринчи, э? Ооба. 6дамын. 6дасың, биринчи класстын, э? Ооба. Азаматсың. Раяна, биз жака конокко келесизби үйгө? Папам. Барасың, э? Папамды билесизби? Каякта папаң? Сен оруска окшойсуң го, сапсарың сапсары. Мен кыргызмын. Кыргызсың сен. Усманийлер доорунда жетекчилер ар дайым жупуну кийинип алып, түндөсү элди кыдырат, ибадат менен, мындайча айтканда, ар дайым аракетте болгон да, элдин абалын билиш үчүн. Бир эле бай кандай жашап атат эмес, кедей кандай жашап атат, ата энеси жок жетим кандай жашап атат. Бүгүн айтаарым максат: балдар үйүндөбүз, урматтуу мекендештерим. Албетте, бир жетим баланын акысын жеш тозоктун чогун жешке барабар. Ал эми бир башын сылаш, башында кандай чач көп болсо, ошончолук соопко ээ болушка себепчи болот. Ошондуктан, мекендештерим, колдон келишинче ар дайым жакшылыктын үстүндө, жакшы иш чаралардын үстүндө болушубуз керек, мекендештерим. Күтөт да, чындыгында күтөт. Сизден акча нерсе күтпөйт, көп нерсе күтпөйт, бирок сиздин келишиңизди күтөт, мекендешим. Сиз үйгө барсаңыз, балдарыңыз сизди күтүп турат, сиз балдарыңызды күтүп турасыз. А бирок кээ бирөөлөр бар, каяка барышты билбейт, кайсыл жерге барса, эч ким күтпөйт же аны күтүп ала турган эч кими жок. Мекендештер, маани бериңиздер бул маселеге. Юра, сенкичи? Саша. Юра, Саша, кандайсың? Эс болуң жакшыбы? Жүрөсүңбү? Красавчик. Балдар үйүндө той кылсаңыз болот. Үйлөнөм деген бойдок жигиттер, тоюңарды кафеге, башка жерге чачпастан, бүгүн мына балдар үйүндө той болобу, башка иш чара болобу, ушул жерде кылсаңыздар, шарты дагы бар, жогу бар. Сооп, акыретиңизге инвестицияңызды сонун ушул жерде кылып кетесиз. Ошондуктан аракет кылыңыз пайдалуу жерге акча тиккенге, өзүңүзгө, акыретиңизге бир пайдалуу болсун, урматтуу мекендештерим. Бул курсак, бул фигура менен, кудайым буюрса, көңүлдөрдү көтөрүп, өзгөчө бир дем берет бул укабыз, Махмуд укабыз азыр. Аллах ыраазы болсун. Ишенсеңиз, мекендешим, кээ бирөөлөрдүн күнүмкү дасторкону ушундай, а бул жердечи бир жылда бир жолу же эки жолу. Сиздин халалдигиңиз кандай, бул жактын халалдиги кандай, ойлонуш керек. Аллах чындап жүрөгүңө тынчтык берип коет. Бүгүн ушул жердеги балдар үйүн кезип, огородун кезип, абалын көрүп, 200 балага жардамды кылып, булардан көрө биз өзүбүз ырахат алып сүйүндүк. Алтын башыңыздар аман болсун, жакшылыкта жарышайлы, мекендештер.